Елизавета Грибова башкаладагы мектептердин биринде 3-класста окуйт. Жеткинчек акробатика менен да алек. Спорттун бул түрүнө ал болгону 1,5 жыл мурда келип, кыска убакыт ичинде мыкты жетишкендиктерди багындырды. Жаш спортчу анын ийгиликке жетүүсүнө машыктыруучусу менен өнөктөшүнүн салымы чоң дейт. Хочу дальше, чтобы я победила в сильнейших турнирах. Мындан арыда күчтүү деп саналган спортчуларды жеңип алсам дейм. Жакында чемпионатка барабыз. Азыр ага машыктыруучу экөөбүз кызуу даярданып жатабыз. Мировая мина, она меня тянула очень сильно. Елизавета эл аралык сынактарга катышууга да үлгүрүптүр. Мисалы Казакстанда 50 баланын ичинен 4-орунду ээлеген. Машыктыруучусу Лариса Чернышованын белгилөөсүндө спорт дүйнөсүнө жаңы эле кадам таштаган кичинекей кыз үчүн бул жакшы көрсөткүч. Лиза Грибова занимается совсем недавно. Лиза спорттун бул түрү менен машыгып баштаганына аз эле болду. Бирок ага карабастан жогорку көрсөткүчтөргө жетти. Петропавловск шаарында өткөн эл аралык турнирде 4-орунду ээлеген. Бул кыздын келечегинен үмүт чоң. Буйруса ал көп бийиктиктерди багындырат деп ишенем. Бүгүн жаштык спорттук массалык жана ден соолукту чыңдоо боюнча республикалык борбордо спорттук акробатика боюнча мелдеш өттү. Ага мыкты спорттук мектептерден 120 бала катышты. Федерация президентинин маалыматында былтыр биринчи жолу спорттун бул түрү боюнча Кыргызстан дүйнөлүк чемпионатка катышкан. В ноябре месяце 2018 году в городе Санкт-Петербурге 2018 жылдын ноябрында Санкт-Петербург шаарында спорттук акробатика жана батутта секирүү боюнча дүйнөлүк биринчилик өтүп, биздин балдар үмүттү актап, татыктуу оюн көрсөтүштү. Келерки мелдештерге да биз чоң ишеним менен аттанып жатабыз. Это очень хорошо, мы выезжаем на такие ранг соревнования. Батутта секирүү боюнча федерация Кыргызстандагы эң жаш федерациялардын бири болуп саналат. 2012 жылы гана уюшулган. Президенттин айтымында спорттун бул түрү эл арасында көп жайыла элек. Ошентсе да акробат балдар быйыл да Ташкентте өтүүчү дүйнөлүк чемпионатка катышканы турат. Чынара Нурсеитова, Бегмай Жаныбекова, Калыс Акибаев, Нью ТВ.